Туризм адистигинде окуган жана эмгектенгендерге тренинг өткөрүлдү. Анда катышуучулар санариптик туризм платформаларында иштөөнү, Инстаграм, Тик Ток, Фейсбук, Гугл тармактарда бизнести эффективдүү колдонууну үйрөнүштү. Акыркы изилдөөлөр менен Кыргызстанга 6 миллион туристтер келди, бирок алардын 80% ушул айыл жергесине келишет жана ушундай жөнөкөй конок үйлөргө, конок бөлмөлөргө калышат. Ал эми аларга келиш үчүн биздин жарандарыбыз аны интернетке, санарип туризм тиркемелерине, платформаларына чыгаруу керек. Биздин тренингдер ошого чыгаруу, аларга үйрөтүү, ошол көнүмдөрдү берүү. Тренинг онлайн, оффлайн форматында өткөрүлдү. Анда туризм багытындагы беш маанилүү тема талкууланып, мейманканаларды башкаруу, автоматташтыруу системаларын колдонууну иш жүзүндө үйрөнүштү. Туризмге өзүм кызыгып, саякаттоону жакшы көргөнүм үчүн тапшырганмын. Анан былтыркы жылдын, 2023-жылдын март айынан баштап гид болуп алектенемин. 1 ноябрга чейин «Кеттик Ош» компаниясында гид болуп иштегенмин. Азыркы учурда Around KG деген туркомпанияда гид болуп алектенем. Жыйынтыгында ар бир катышуучу социалдык тармактарда баракчаларын түзүп, аларды мессенджерлер менен байланыштырып, шилтемелер аркылуу иштөөгө жетишишти. Тренинг 2 күн болуп, соңунда катышуучуларга сертификаттар берилди. Мээрим Айтмаматова, Баяман Кенжебай уулу, «Ошмо» жаңылыктары.